Саламатсыздарбы, Ипареллер компаниясынын дистрибьюторлори! Мен бул компанияга ден соолуктун айынан келип калганмын. Менин фамилиям, тааныштыра кетсем, Амиразаева Эрсалат Мамаевна, 68 жаштамын, төртүнчү даражадамын азыр. Менин ден соолугум ушул, давлениям бар болчу, давлениям бар эле, геморроюм бар эле, муундарым ооручу, полиартрит болуп, полиартритим бар эле. Постоянный башымда чоң жоолук, белдеримде жоолуктарды оронуп жүрчүмүн. Магазин иштетчүмүн, бирок ушунчалык оорукчан болчумун да. Анан өзүмдүн неберем, 1,5 жаштагы неберем ити болуп калган да, ити, рахит деп, ушундай баштары чоң болуп, буттары тайтайып, ушинтип калган да, беттери вообще тытылып, чуңкур болуп кеткен. Анан мага бир кыз жолугуп калып, ушул ипар жөнүндө айтып, ушул ипарга келип калдым. Ошо кызым биринчи эле бир эле кальций ичкенде эле оңоло баштады да. Ошентип азыр кызым тогузунчу класста окуйт. Ошондон бери бир дагы аптекага кайрылган жокпуз, только ипардын продукция кальцийлери менен чоңойду. Мен өзүм болсо ушул полиартриттен айыктым, геморроюм, ушу давлениеге ичип жүрүп эле, давлениеге ичип атканда эле геморроюм да айыгыптыр, полиартритим да кетти, бөйрөктөрүм, муундарым ооручу, бүт баарынан жакшы, Кудайга шүгүр, айыгып, азыр ден соолугум абдан чың. Өзүм дагы ошо көп адамдарга жакшылык кылдым, ден соолугум жакшы деп айтсам болот. Сиздерге мен кааларым ден соолук. Ушул биздин ипардан эч качан коркпой келип дарыланып, дарыларын ичип, витаминдерин ичсеңиздер, эч качан эме болбойсуздар да, өкүнбөйсүздөр. Мен сиздерге ден соолук каалай тилейм.